Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен. Мынакей шайлоо башталарына дагы 5 күн убакыт калды. Ошол шайлоону утурлай уюштурулган айымдар катышкан дебаттар сиздердин назарыңыздарда. Кызматыңыздарда мен Бакыт Сакыбаев жана кесиптешим Юлия Яценко. Муну менен катар коомчулук тарабынан талапкерлерге келүүчү суроолор бар. Мына ошол суроолорду тааныштыруу үчүн биздин кесиптешибиз Кундуз Кадатаева иштеп жатат. Бөлөк дебаттардан айырмаланып, бүгүн аяктоочу дебат катары 5 партия Борбордук шайлоо комиссиясынан бекитип берген графикке ылайык эң аягында ушул 5 партия туш келди. Анда сиздерге тааныштыра кетейин. Бүгүнкү дебаттын катышуучулары менен Мекенчил эл саясий партиясынан талапкер Нуржан Жумагазиева, Багыт саясий партиясынан талапкер Мавлюда Исакова, Эл үмүтү саясий партиясынан талапкер Нуржан Пазылова, Улуу журт саясий партиясынан талапкер Сонунбүбү Кадырова. Бүгүн сиздердин партиядан Динара Эрботоева аттуу талапкер келмек, анын ордуна сиз келип калдыңыз. Ордо саясий партиясынан талапкер Жамиля Шаршембаева аттуу талапкерлер бүгүнкү дебатыбызга катышып отурушат. Уважаемые телезрители, позвольте представить наших сегодняшних женщин-кандидатов. Итак, кандидат от партии Мекенчил-Эль Нуржан Жумагазиева, от партии Багыт Мавлюда Исакова, от Надежда народа Эл үмүт Нуржан Пазылова, Улуу журт Сонунбүбү Кадырова и партия Ордо Жамиля Шаршембиева. Багыт партиясы, сөз сизде. Урматтуу шайлоочулар, мен Мавлюда Исакова Багыт саясий партиясынан талапкермин. Биздин партияда жалаң таза инсандар топтолгон. Биздин катарыбызда мурунку депутаттар жок. Өлкөнүн кызыкчылыгына каршы иштеген чиновниктер жок. Биздин катарыбызда эски саясатчылар жок. Биздин катарыбызда жалаң жаштар, чет өлкөдөн билим алып келген кесипкөй инсандар топтолгонбуз. Сиздердин кызматыңыздардабыз. Өлкөбүздө 6 миллион калк болсо, андан ашыгыраак 2 миллион 300 миңи азыр өтө жакыр абалда жашап жатат. Биз ошол кымбатчылыктан кабыргасы кайышкан карапайым элдин арасынан чыгып, сиздердин үнүңүздөрдү жогорку кеңешке жеткирели деп баратабыз. Ошол жерден барып сиздердин талабыңыздарды талашып, тез аранын ичинде зарыл болгон мыйзамдарды, чечимдерди кабыл алып, алардын аткарылышын көзөмөлдөө үчүн бара жатабыз. Бизди колдоңуздар. Багыт партиясы номери 7, менин номерим 12.